китеби чыккан, ал китеп биз кайда баратабыз деген аталышта. Азыр Рахман мырзага келип берсек, бир ошол китептен үзүндү окуса, анонс катары. Эми бул китепте баягы тамашалардан, сатиралардан сырткары көйгөйлүү ушул проблемаларды көтөргөн чыгармалар да камтылган деп айттык. Ошолордун бири майып балдар үйүнө барып, ошол жерден балдарды көрүп, ошолордун акыбалын ташталган балдар жүрөктү ооруткан ушундай бир акыбалда жашайт. Алардын көздөрүнөн айтпаган, бирок айтайын деген бир ойлорун көргөндөй болуп, анан жазылган тема бул ушул майып балдар үйүнөн жазылган арман деп. Мен ойлойм да, ушул бизди кыргызда мынтип коет, бул кудайдан ушинтип калды депчи, кудай ушундай берди деп. Болбосо апасын күнөөлөйбүз. Апасы ушинтип, анан ушул бала ушинтип калды. Эч качан атасын күнөөлөбөйбүз да, мен уккан эмесмин анычы. Мен ушул нерсеге ушу атанын дагы тиешеси бар экенин жазгым келди дагы, ушул төмөндөгүнү жаздым. 30 жылдай жүрдүм окшойт кеминде, чогуу жашап мен атамдын белинде. Жакшысынан жамандары көп болуп, жадып алдай калды чиркин эсимде. Атам ичсе мен да кошомас болуп, арак даамын үйрөнгөнмүн жат болуп. Баштаганбыз адегенде азаздан андан кийин канча ичсек да аз болуп. Мен атамдын каны менен айланып, мезгил өтүп бүчүр болдум байланып. Таза болсо тазалыгын үйрөнүп, жалган айтса мен да кошо карганып. Акыл айткан аксакалды укпадык. Ар ким менен жакалашып, мушташып, баш жарылып, бет айрылып, көзөшүп, көчөлөрдөн үйгө жетпей уктадык. Кээде атам ичпей калат, бузулат. Мен кыйналам, мээ жарылып, кыбырап, анан мага шыңгыреткен таанышын музыкадай кулагыма угулат. Жыргал жашоо кайра бизде башталат. Жол борс болуп атам үйдө чаң салат. Белден ылдый сөздөр чыгып, ооздон акыл эмес арак бизди башкарат. Мен атамдын жакшы сөзүн укпадым. Кээде үшүп, кээде ачка уктадым. Өзүм тунук тамчы суудай болсом да, кыйшык өсүп жаткансыды буттарым. Мен атамдын үйрөнүп бүт өнөрүн, белдин ичин чоңа алам деп көрөмүн. Чексиз дүйнө ойго келбей бир күнү энекемдин курсагына жөнөдүм. Кенен дүйнө сууда жашайм таң калып, тамактанам тамырдан кан айланып, баягы мен тамчы кезде сезилген буттарымдын бейшиктыгы байкалып. Бул атамдын күнөөсү деп мен билем. Жиним келип ээ боло албай эркимен, кыйшык бутту колум менен кармалап, апакемдин курсагын мен тепкилейм. Алгач ирет апам тарткан түтүндөн жашоо бүтүп, үмүттөрүм үзүлгөн, анам барып көнөтүшүп, азаздан көк түтүндөн кайф экенин түшүнгөм. Улам күчтүү арак түтүн иргелип, кээде экөө калса чогуу биргелип, апам тойдо, мен болсо курсакта Андижандын полькасына бийледик. Болсо ичип, болбосо арак ичпейм. Пахмел менен закусканы билбеймин, бирок апам тартпай калса чылымды, бир нерсемди жоготкондо издейм. Бир күн апам толгоо тартып толгонуп, мен тогуз ай жаткан жерден козголуп, суулар менен туңбуюкка кошактым, корктум ыйлап өлдүмгү деп ойлонуп. Кечир албай апам мага кылганын, ыйлай бердим, көзүмдү ачпай ыйладым, өлдүм десем төрөлүпмүн жаң эле, көрүш үчүн тирүүлүктүн жыргалын. Түйшүк болуп мен жашоого келмегим, эл жиреткен мээрим деле сезбедим, башкалардай бала жытын сагынган энекемдин эмчек сүтүн эмбедим. Төрөлгөн күн өлгөн күнгө окшошуп, таштандыдай таштап мени боздотуп, кыйшык өскөн бутум болуп себепчи апам кетти түбөлүккө коштошуп. Мага окшогон наристелер ташталган, майып балдар үйүндө биз катталган, ата энебиз тирүү туруп, баарыбыз топтомолок жетимдер деп такталган. Түз боло албай жок болсо эгер тирөөбүз, дүлөй сокур мунжу баспайт бирөөбүз, ата энебиз жаратышса ушинтип айткылачы барбы биздин күнөөбүз. Үмүтүм жок, келечекти көрбөдүм. Үч күрүктөн үч ит бошоп көйдөнүм, жарды болуп жашаганча жараткан, жакшы болмок төрөлгөнчө өлгөнүм. Айткылачы кимге менин убалым, кыйналамын күндү тартып убайым, калгы чакты таштандыдай ташталып, мен өлүмдү жараткандан сурадым.